Біріккен ұлттар уюму кыргызстан демилгелеген жаратылыш чек тану тааныбайт деп аталган жаңы резолюцияны жақтырды. 2021 16. Жиында, жылдың 16 апрелінде 75 ші сессияның апрелинде жетимиш біріккен ұлттар пленардык жыйынында ассамблеясы резолюцияны бир добуштан кабыл Резолюцияның резолюциянын мақсаты 2030 жылдың күн тартибин ишке жана туруктуу өнүгүү принциптеріне негізделген жаратылыш ресурстарын сарамжалды пайдалануу менен биргелешкен иштерди жүргүзүү менен келечек муунду таза коопсуз жана туруктуу чөйрө менен бу боюнча биологиялык ар түрдүүлүктү сактоо тармагындагы чек ара кызматташтыгын бекемдөө болуп саналат сессии генеральной ассамблеи оон была принята наша инициатива кыргызстан тарабынан демилгеленген резолюция учурда эл аралык регионалдык жана эки тараптуу деңгээлде актуалдуулугу өсүп жаткан экология жаатындагы бириккен улуттар уюмунун мүчө мамлекеттеринин чек аралык кызматташтык маселелерин камтыган адистештирилген документтердин бири болуп саналат биздин өлкө эл өл аралык тоолуу өлкөлөр үчүн экологиялык көйгөйлөрдү чечүү планын сунуштады бул окуя кыргыз дипломатиясынын жеңиши деп ойлойм